Мына биздин чек ара. Мына тоолор толугу менен Өзбекстанга өтүп кеткен, жол салынды азыр үстүндө. Бул жер мына 100 гектарбы, 200 гектарбы, гектарлап, гектарлап Өзбекстан мына жол салып, көрүнөбү, көрүнбөйбү, жакшы жол салып, мунун баардыгын өзүнүн карамагына алып алыптыр уже. Мына турган Камчатка деп аталат. Ошо Камчаткага жакыныраак барган жол жок экен, ошого байланыштуу эми алысырактан эле тартып калдым. Камчаткада бир 80-90 гектар, менин билишимче, может, мындан көп. Үстүндө турган тоолор полный бизге караган болгон өз учурунда. Азыр Өзбекстанга өтүп кетиптир толугу менен. Өзбекстанда жол салып, көрүнбөйбү, көрүнбөйбү, билбейм, Өзбекстанга өтүп кетиптир. Мына ушундай Кыргызстандын 100 гектар, балким 200 гектар жери Ала Бука районунда, Көк Серек айылынын Айжек айыл аймагында Өзбекстанга өтүп кеткен. Бул официалдуу маалымат, себеби мына жолдор турат. Өзбекстан азыр жол салып уланууда биякта. Бүгүн эле Жогорку Кеңештин депутаты Азиз Турсунбаев жана Ала Буканын акими келип, ушул жөнүндө маалымат бергенде, буну тактайбыз деп эле кетип калды. Бул жөнүндө токтотуп турууну сураганда, булар токтото албашын да айтып өттү. Эми булардын сөзүнө тыянак чыгарсак, значит, булар Өзбекстанга өтүп кеткен.